Ушул үй срочно, срочно сатылат, жетишип калыңыздар. Бул жагынан Алматина көчөсү жакын и Аламедин базарга барганга деле ыңгайлуу жерде. Бул жагынан Дордой базар тарапка деле бат эле барсаңыздар болот. Газовый отопление, газ бар. Мынакей, кирпичтен салынган ушундай чоң 13,5га 12 болгон үй экен. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар, туугандар. Үйгө баруу үчүн сиздер, туугандар, Алматинка көчөсү жана Чугуева көчөнүн кесилишинен, ГЭС 2нин повороту, туугандар, көпчүлүгүңүздөр эле билесиздер. Ушул жерден түз эле жүрө бересиздер. ГЭС 2, андан кийин Мыкан, Мыкандын кире беришинде эле сатылуучу үй жайгашкан. Бул жерден жүргөн көп эле автобус, маршруткалар. Өйдөрөөк жүрсөңүздөр, Аламедин базарына деле бат эле барсаңыздар болот. Анан ылдый тараптан, туугандар, Алматинка объезднойго жетпей, ал жактан да дагы бир кирген көчө бар, ал жак менен да кирсеңиздер болот. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы. Дарек Мыкан, Али Акбар көчөсү 24/1 даректе жайгашкан. Бишкек шаары, Свердлов районуна караштуу болуп калат, туугандар. Үйүбүздүн көчө тарабы, жалпы сан участогунун аянты, туугандар, документ боюнча 4 соток, фактически бир 7 сотуктай бар болуп, эң эле чыгыш чек ара могул жактан, батыш чек арасы бул кошунага чейин. Туугандар, караңыздар, жолдор деле кенен, электр энергиясы, суу, природный газ, баары бар экен. Кошуналар, райондун көрүнүшү, туугандар. Анан мектеп, бала бакчалар деле бар. Мектеп болгондо дагы экөө экен: бирөөсү бир аз өйдөрөөктө, бирөөсү бир аз бул жакта. Андан ары короосуна киребиз. Бул жакта дарбаза. Мынакей, могул жерде дагы моундай бош жерлери. И бул жерде узун туурасы 13,5га 12 болгон, кызыл кирпичтен салынган, ушундай жаңы салынган и полный сейсмопояс, колонналар куюлган, фундаменттер деле мынакей сонун болуп куюлган. Негизинен өзүбүз үчүн сапаттуу материалдар менен салган үйүбүз дейт, туугандар. Андан ары бул жактарга мына машина койгонго жайы, туугандар. Бул үйдүн чыгыш тараптан көрүнүшү. Керектүү документтери полный бар, түзмө түз ээлери менен байланышасыздар, эч кандай ортомчу жок. Срочно сатылып аткан учур, туугандар. Описаниядагы номерлер менен байланышта маалыматты ала бересиздер. Бул негизи кирүүчү эшик, туугандар. Азыр сиздерге үйдүн ички тарабын көргөзсөм. Анан өйдө тарабында дагы кенен бош жерлер, аларды азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөбүз. Газ бар, газовый отопление, туугандар, көмүр жагып оор болуп жүрбөйсүздөр, газовый отоплениясы бар экен. Бул үйдүн кире бериш прихожкасы, прихожка деле кенен экен, туугандар. Андан кийин ушундай холл дейбизби, ушундай кенен холл. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз, туугандар. Так, могул жерден тааныштырып баштайын. Бул жерде кухня жайгашыптыр, оң тараптан тааныштырып. Кухня, тамактануучу бөлмө, чыгыш тараптан пластик терезелер. Бул жакта газовый котел, газовый котел менен үй жылыйт, раковиналардан сууларга чейин полный чыгарылган. Андан кийин бул жагында общий санузел. Бул жерде эки спальный бөлмө, тетиги чоң зал болуп, анан кийин дагы бир бөлмө бар. Азыр сиздерге могул бөлмөнү тааныштырып баштайын. Ушундай спальный бөлмөсү өзүнүн санузели менен экен, могу эшиктен киргенде. Андан кийинки дагы бир спальный бөлмө, мынакей, бул кийинки мурдакы спальный бөлмө чоңураак болуп, мунун дагы өзүнчө санузели бар экен, туугандар. Анан бул жакта болсо моундай бир бөлмөсү, түштүк тараптан терезеси. Бул жагында болсо, туугандар, ушундай чоң залы, түштүк тараптан мындай пластик терезелер орнотулган, туугандар. Документ боюнча деле кызыл китеп, керектүү документтер полный бар, туугандар. Анан, туугандар, чыгыш чек арасында сиздерге айта кетейин, тетиги туалеттин кырынан, могу биз тарабынан түз келет бери карап, туугандар, могу жака чейин. Анан өйдө тарабында жеңил конструкция менен болгон мондай склады и бул жагында дагы мондай кенен бош жер үйдүн өйдө тарабында. Бул жагына очоккана класстары, кошумча курулуш, склад класстары. Мына, бул үйдүн түштүк тарабынан көрүнүшү. Арт тарабындагы заборго чейин, кошунага чейин дагы кенен аралык бар, туугандар. Анан бул түштүк чек арасы, мынакей, могу кошуна менен болгон жерге чейин. Ал жакта сырткы ажаткана, ал жака чейин тротуар, сырттан да суулар чыгарылган, туугандар. Дагы эмне маалыматы? Баасы 117 000 доллар сурап атыптыр, дагы соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Срочно сатылып аткан учуру. Ээсинин номери 0709 51 16 55, 0709 51 16 55. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.